Эй, коп, че-то тапкан тыйындын баары эле кара курсактан ашпай калып атат го. Эмне кылып көп акча табабыз, ыя? Значит, пришло время инвестировать в себя дегендей, өнүгүш керек, досум. Билим алыш керек, курстарга барыш керек, жаңы нерсеге умтулуш керек. Менин вообще эч нерсеге шыгым жок да, ё. Башка түшсө, байтал жорго дегендей, жан кыйналганда любой нерсеге талант ойгонот да. Мисалы, азыр IT деген специальность өлө популярный да, зарплатасы да огонь, там 100 000ден ары. Анан Кыргызстанда отуруп алып эле дүйнө жүзү менен иштешесиң. Ё, мен компьютерден вообще алысмын. Эй, кыке, сен бир кадам аттабай атып эле шылтоо таап атасың го че-то. Эмне, айтишниктер туулуп атканда эле сразу компьютерин кучактап түшүптүрбү? Алар деле үйрөнгөн. Как раз могул жакта бир Motion Web деген кыргыз тилдүү IT академия бар. Ошол жака барып жазылсаң, аларда Европанын көптөгөн мамлекеттери менен келишимдери бар экен. Тиги курсту аяктаган соң жумушка орноштуруу мүмкүнчүлүктөрү дегендей. Балким, сен дагы, глядишь, ошол жактарда иштеп каласың. О, айтишник болсом, кофейняда кофеден заказ берип коюп, круассандан оозго салып, Европа менен иштешип калат экенмин да, ноутбукту колтукка кысып дегендей, э. Э, досум, все реально, все реально. Анда бул жактан чыгып, ошол жака бир тие кетели, э, аркы беркисин сурап, кичине информация алып. Давай, без проблем. Э, достор, силер дагы кайрылгыла, э. Айтиден окуп, көптөгөн акча таап дегендей, балким, кыке менен силер дагы коллега болуп каласыңар, э. Давайте, баракчасы видеонун астында.